Мына мен үйдө газ менен жылытам. Кругло суу тошунда иштейт. Мисалы мен күзүндө эле суук болгондо күлчат этип койгом. Газ светке караганда бир топ үнөмдүү да. Назаркул Жоошбаев кесиби башка болгону менен энергетика тармагын жакшы түшүнөт. Электр энергиясын үнөмдөө максатында үйүн толугу менен газ менен жылытууга өткөргөндөн сырткары сыналык эле көргөнү болбосо энергияны сарптоочу тиричилик буюмдарын да көп колдоно бербейт. Менде электр энергияны үнөмдөгөн лампочкалар баары ушундай да. Бардык комнаталарымда ушундай лампочкаларды койгом. Бул лампочкалар өздөрү мындай кымбат эле эмес. 120 сом, 130 сомдун тегерегиндеги лампочкалар. Анан бирок берки лампочкаларга караганда абдан эле электр энергияны үнөмдөйт да. Мисалы жайында менде ушул үйдө билбейм 30-40 лампочка болуш керек. Анан баарына бир 200 сом тегерегиндеги эле акча чыгат жайында. Калк арасында дал ушундай үнөмдөөлөр аз болуп жаткандыктан электр энергиясын ченемден ашык сарпталууда. 13 декабрь күнү 3240 мегаватт электр энергиясы сарпталып, эң жогорку, башкача айтканда рекорддук чекке жетти. Ушул аппарат аркылуу текшеребиз, 112 киловольт электр энергиясы берилип атат. Бул жерде ар бир секунд маанилүү. Электромонтер Талайбек Кожоев өзүнүн нөөмөтү келген сайын түнкүсүн дагы көз илмебей бардык жабдыктарды көзөмөлдөп турат. Кече күнү ушул экил убакта 887 ампер ток алып аткан, демек бүгүн кичине азайды. 848-850 амперге чейин алып атабыз. Активдүү энергия 52 мегаваттан, реактив электр энергиясы 48 мегавардан алынып атат азыркы убакта. Бул жабдыктардын бардыгы тиешелүү тараптарга электр энергиясынын убагында үзгүлтүксүз жеткирип турат. Ал Арча подстансасындагы мына бул жабдык, бул деген ушул подстансанын жүрөгү, кан тамыры десек болот. Ушул жабдыкта мына өзүңүздөр көрүп жатасыздар, кызыл түстөгү лампа күйүп турат экен. Эгерде электр энергиянын колдонуу өтө жогорулап кетип күч келген кезде бул кызыл түс автоматтык түрдө өчөт дагы, жашыл түс күйүп калат. Бирок бул жердеги диспетчерлер муну 5 мүнөттүн аралыгында кайра кызылды күйгүзүп оңдоп коюшат. Бирок алардын айтымына караганда эгер кайта ушу кызыл түс жашыл түскө өзгөрүп өчүп калып күч келе берген учурда бул жабдыктардын баардыгы керектен чыгып калышы мүмкүн. Кайсы маалда канча энергия сарпталып жатат, баары ачык көрүнүп турат. Өзгөчө эртең менен 7ден саат 11ге чейин күч келген убакытка туш келет. Түштөн кийин электр энергиясын колдонуу бир аз басаңдап калат дагы, кечке маал кайра башталып, ошону менен түнкү 11ге чейин уланат. На подстанции 220 киловольт Аларча установлены. Аларча подстанциясында заманбап жана кымбат баалуу Европадан алынып келинген жабдыктар орнотулган. Андыктан стратегиялык объект болуп дагы ар бир секундта күч келген жокпу деп карап турабыз. Кудай сактасын, эгер колдонуучулар көп болуп өтө күч келип кетсе, шаардын түштүк тарабы толук жарыксыз калат. Ошондуктан энергетиктер керектүү сааттарда электрди үнөмдөп турууну сунуштоодо. Буга кошумча автоматтык өчүрүү, коргоочу жабдуулар иштеп кетпеси үчүн жарандардан электр энергия менен үйдү жылытпай, көмүр, газды колдонууга чакырат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.